Бактылуулук эмне деп сураса, мен айтат элем да, бул максаттуу жашоо деп. Бир максат соңуна келип баратканда эле экинчи максат коюп жашаш керек да. Мен аял кишиге кандай билбейм, бирок мырзаларга дал ушул кеңеш туура келет деп ойлойм да. Мына, мисалы үчүн, жаңы эле акча жөнүндө китепти жазып бүтүп атып, ой келип кетти да, кийинки китебим кандай аталышта болот депчи. Кудай буюрса, кийинки китебим «Второе дыхание» деген аталышта болот да. Жанагы жашоодон сокку жеп же үй бүлөсү болбой калган, же болбосо бизнести баштап банкротко учураган адамдарга кадимкидей дем бере турган, акыл бере турган аябай күчтүү китеп болот деп уже көзүм жетип атат да, кудай буюрса. Вот ошондуктан сиздер дагы максаттуу жашасаңыздар, ошончолук жашооңуз бактылуу болот. Баардыгыңыздарга бекем ден соолук. Ушундай мотивация бере турган видеолорду көрүп турам десеңиздер, анда катталып, лайк басып туруңуздар. Жолукканга чейин.